Нокен, Нокен Центр жанында, Нокен автосалон. Кудай кааласа, эл амандан бүгүн зор чыгарылыш болот. Кааласа. Иншалла. Жакшы өспүрүмдөр чыгат экен, кудай кааласа. Энчи бап. Азыр жайлоодон келген экен, алып кетти азыр. Зорлон. Алло. Кудай кааласа, лайктан басып, комментарийден жазып. Жакшы өспүрүмдөр чыгат, бирок ака, өзүм энчи баба алгандарымбычы, энчи бабы бар да, ака, зору бар, кудай кааласа, ака. Кудай кааласа. Адамдан күйбөй турганы, кармаса жакшы кырман кыла турган. Опа. Жакшы жеңил, булар жакшы. Пулдары дагы зор чыгабы, кудай кааласа. Нердеги залда тренировка кылат экенсиңер да? Бул, ака, биздин айылда, ака, жаңы зал түштү, ака, Аллага шүгүр. Канча биз жаштыгыбызда зал жок эле да, ака. Көчөгө барып, центрге барып зал тренировка кылчык эле, ака. Кудайга шүгүр, быйыл өзүбүздө зал ачылды, ака, жакында ачылышы болду. Зор болду, ака, кудай кааласа. Өзүбүздүн айылга зор болду да, ака. Жаштар чыгат, эми өсөт, ака. Биз спортсмендерди колдойбуз да, ака, ар дайым. Өзүбүз ушу чөйрөдө жүргөн үчүн, ака, Кудайга шүгүр, быйыл айылыбызга зал түшүп, полный условиясы менен түштү, ака. Ичинде деген, а? Эми али ааламга жол айылдан башталат дегендей, ака, биздин айылдан анан бир чемпиондор, мирлер чыкса, кааласа. Иншалла. Бирок сыпана турган зал экен. Зор экен залыңар. Тиям, зор, ака. Биягы мектеппи же кандай? 7-8-класска чейин окугам. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу, кымбаттуу ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары, саяпкерлер, катталуучулар, колдоочулар, лайк басуучулар, комментарий жазуучулар, амансыздарбы? Мынакей, бүгүн Жалал Абад Нокен автосалону иштеткен Эламан инибизден ушул сиздер көрүп турган өзүнүн энчиси сатууга чыгып атат, туугандар. Баятан бери эле айтып келатты. Керек болсо терек жыгылат экен, ака, стройка баштап аттым эле, ошол стройкага сатып атамын дейт. Башка жакта пландар бар эле, ишке ашпай калды дейт, ал жактан дейт. Бересилер болбой калып, ушуну айласыздан чыгарып атам дейт. Азыр жакшы кылып маалыматын айтабыз, кудай кааласа баасы дагы жөндүү болот, ака, дейт. Анан дальше анда эмесе, Эламан, өзүңүн маалыматын айтып баштай берсең. Ака, чавкар өзүм энчик алгам, ака. Анан бою, башы, сынында, башка жеринде бир айыбы жок, ака, аттынчы. Жаса кызыгып кууп кирип алган элем, ака, бунучу. Жашы, ака, бирөөлөргө алганда алсаң, кунан, ака, жашычы. 2 жаш, а? 2 жаш, ака. Але пыштыга тиши алмаш элек, ака, 2 тиш бойдон турат. Бою, ака, 1.63 чыккан метрге. 1.60ка тартып ала берсин, ака. Аттын тарбиясы, жебичиси, путу колу таза, ака. Ден соолугу деген, а? Гарантия ал жагын, ака. Эч бала көрө элек, ака. Али бир жаны кыйналып, жаны урунду боло элек аттынчы, ака. Аспияттап эле багып турган атым, ака. Бирок жайлоого барып, ака, тарбияны көрүп келди. Короче, армияга барып келди деген. Службаны кылып келди, ака. Службаны кылып келип, бир 5-10 күндөн бери кичине баккылап, кичине оңоп койдум, ака, чынындачы. 5-10 күндөн бери дем алып калды. Армияны көрүп, службаны кылып, тоону зоону ашып, ака. Ысык суукту көрдү деген. Ысык суукту көрдү, ака. Просто өзүм бир тууган укама энчилеп алдым эле, чынын айтайын, ака. Үй стройка баштап, башка кылып, ошого сатып атам, ака, чынындачы. Каса ниет кылып алган элем, ака, бул чабгарды издеп жүрүп, тандап жүрүп, ака. Ой, 1.60ка тартып ала берсин, ака. 1.63 чыкканда амалда сал эти бар эле. Азыр ана такалары ham түшүп калыптыр, ака, такалатышым керек. Такалатып коем, ака. Тырнактары ham өсүп кетиптир, э? Тырмактары өсүп, жайлоодон келгенден бери кичине бир 10 күндөн бери туруп калды да, ака. Көк мөкпөдөгө алып барып байлайм, 5-10 күндөн бери курсак башы чыгып калды дагы ham, ака, бул. Службадан жаман арык келди эле. Чоң нерсе тоюшу кыйын экен да, ака. Жайлоодочу. Тырмактары ham. Бол, токтотчу ушундай. Көкүрөк баштарын, ака, айыбы жок, алды арка бирдей, ака, узундуктары. Кичине сол жака буруп койгон. Моюн баштары, ака, жайында аттын. Тумшуктарын карасаңыз. Келлелери да жакшы экен, а? Таза чабкар, ака. Тишин ака, бир алигиндай кылгандарга көрсөтүп коеюн, ака. Мына эки тиш, ака. Кутунан, ака, эле. Пыштыга эле немеси болду эле. Көкүрөктөр да жакшы экен, а? Келле көкүрөк жакшы экен. Туяктары. Туяктары деле жакшы. Тырмактары өсүп калды, алды такалары түшүп калыптыр, ака. Келгенден кийин тырмак такалары болбой калган экен эле. Ака, ушунучу ишенесизби? Мага келгенде такалан эле келет, а? Такалан эле келет. Жайлоого берерде укам такалатып кой деди, болду дедим. Такачын чакырдым да, укам бунун жаңы такачы экен, кандай жаңы такаланып атыптыр, кандай кылабыз, асабыз, басабыз деди эле. Ака, бир көрөйлү дедим да. Такалап көрө берели. Чоң атты кармагандай көтөрүп такалап койдум. Былк этпей турду деген. Былк эткен жок, э. Өзү ham калың жылкы, ака. Жакшы, мынакей. Бою 60тан өйдөдөй эле эме экен, бирок. Бийик, бийик, ака. Бийик. Эми бул каерден чыккан чабка? Бул Бишкектен келген, ака. Бишкектен келген, а? Бишкектен, ака, анан алиге сураштырып алып неме кылчу, белки алиги гамбиттерге эне жагы илешет деген сөздөр бар. Эми мен ишенбейм. Көрбөдүм деген. Көрбөдүм, ака. Эне жагы ошактан деди эле. Анан мен неме кылбадым, ака, чынындачы. Жакшы өспүрүм, жакшы ат кылам дегендерге, ака. Аттын жиликтери мындай, өздөрүнүн аракеттери ham зор, ака. Футбол. Бой башына жашы эки аз деген. Кунан, ака, 2 жаш. Зор го дейм, ака. Ооба. Түшүнгөнгөчү алдыларынан. Мындай жайып бастыргын эле. Аттын, ака, алып жүрүштөрү ham зор да, ака, караң. Ооба. Чавкарга ооруган жерим, ака. Жаңы ат кылып жүргөн малда бир чавкар ат алгам да. Ооба. Бир күн кечке кулакта чапсам, чарчабайт да. Өтө калың жылкы болот экен да бул, ака. Өтө калың болот экен да. Өтө калың болот экен буларчы. Чыдамдуу болот, а? Чыдамдуу экен да, кайраттуу жылкы болот экен да, ака, буларчы. Мына чаарлыктарына, ака, каш көздөрү, туяктары чаар, полный бар жок, ака, келет да. Ошолорго илешет деп айттым мен аягын, ака. Турушу ушу, ака. Ооба. Жеп ичиши мындай аттын немелери бар жогуна гарантия, ака. Жашы бар жогу зор, ака. Службаны кылып, тренировканы кылып, ака, зор болуп келди. Болду. 5-10 күндөн бери багылып калды. Ака, буну багып, кичине семиртип, зор кылып ат кылсамбы деген ой эле да. Ооба. Чын керек экен. Мунун баасы канча болот эми, Эламан? Ака, баасын, ака, мындай жакын кылып эле айтайын, о, 5-10 миңди айтпай эле, ака, баасын, ака, 300 000 сом. Баасы 300 000 сом. 300 000 сом, ака. Жакшы өспүрүм кылам деген адамга, ака, ат кылып алсын, ака. Сатыш ойдо жок эле, ака. Бирок, ака, 1-2 жыл кармап койсо, жакшы кырман көтөрө турган ат да. Ушундай экен, а? Дагы өсүп берет да бул, ака, дагы. Ооба. 65 ам болуп берсин, ака. Ушундай аракети менен, ушундай жылоолору менен, ака, барбаса кыйын да. Нары бери өтсө керек дейм да. Ушинтип да, ушинтип жылоолор деле жакшы экен. Өтө аз аттар. Эми азыр ака, жого бою бийик аттар болуп кетти. 2 жаш экен, азыр 60тан кам эмес да, булчу өйдө болсо өйдө чыгат, кам эмес. Кудай кааласа. Жакшы кылып тарбиялап, багуусун келтирип, суусун келтире турган болсоң. Дагы эми оңоло элек да, ака, аличи. Жалпы ал эч беле жок азыр, ака. Жайлоодон келгенден бери. Келди да, ака, службаны кылып, али чоң ат, ака, тоюшу кыйын экен да жайлоодо, ака. Ооба, жакшы, базарың берсин, Эламан, жакшы сатып ал. Калтырып коебуз, ака. Ооба, номерлери экранда болот. Кудай кааласа, эгер чабкер жаккан болсо, эсине дагы чалып, байланышып, соодалашып алсаңыздар болот. Окей, жаныбар, зор чабкер экен, аначы. Жакшы ат кылам дегендер, ака, чалсын, ака, жакшы келиштирип берем, ака. Эмесе, Эламан, секин маалыматын баштай берсек. Ассалому алейкум, жамаат. Бул дончак, ака. Немеси, ака, жашы пышты, ака. Бою 1,55 чамалуу, ака, 1,55 дей берейин, 1,50ден өйдө да. 55 чыгат, чыгат. Жашы пышты, ака, жайлоодон жаңы эле келди, ака. Жайлоодо минилип жүрдүбү? Жайлоодо минилип жүргөн экен, ака. Бул бир акаларымды эле, акалар өзү алган экен да, ошолор неме кылган, анан мага келип калды, ака, чынындачы. Анан ат, ака, заряды 1000, ушундай арбак болсо эми, ака, каканыңда ыргыйт экен да. Заряддар яман жакты, ака. Каллелерин көрсөңүз, ака, бул таза дончактын баштарын алып жүрүштөрү өзү яман чыйрак жылкы экен да. Ооба. Жүрүм туруму мындай, өзүн алып жүрүштөрү өтө зор экен, ака. Бул семиртип койсо, мине албай калгыдай эле экен, э? Ака, какан жериңе баргыдай да бучу. Ушундай экен. Заряды 1000 экен аттын. Дагы эми ушунча арбак жайлоодо. Бул али, ака, дагы дем ала элек аличи. Дем алып, бир 5-10 күн туруп, оңолуп, өзүнө келип, 5-10 күн беде жеп же көк жеп туруп калганда зор болуп калат эле, ака. Ооба. Аттын мындай жетелеп караганга кыял жоруктары өтө жоош. Мындай үркүп сүркүп машина сашинадан. Мындай нерселер өтө жоош, ака. Урузуп атат бечара. Жаны чыккыча. Болушунча деген газ экен, полный газ экен да биягы. Газ, ака. Ордунду алат да, турбинасы бар. Буга бери жерге алып келчи. Баштарын тартсаңыз, ака. Келлелер эми өтө күчтүү кelle жайында. Мындай бияка айландыргын. Келлелери, чапка аяктары, ака. Бурулгандары да жакшы экен, а? Заряды минген да. Уруп атат, э. Машалла. Ушундай кыймылдатпай турасың, а? Көпүрөк төштөрүн тартың, келлелерин тартың, ака. Могу биз турган жагынан көлөкө болуп. Жашы пышты, азыр сай элек, ака. Мынакей, туугандар, кудай кааласа. Келлелер али, ака, неме? 20-20ларга яман окшош экен да келлеси. Жаман жакшы келлеси. Кабактарын карасаңыз, ака. Яман окшош. Алардан эмне кичине кашкасы бар го бунун. Ооба, пешенесинде. Тайында, короче, ака, чоң пулга алган экен да бунучу. Ооба. Кулун да чоң пулга келген экен, ака. Өзү. Мунун баасын канча деп айтабыз эми, Эламан? Ака, бунун баасы жеңил, ака, базар кылып эле мындай дегенде кылыш жок. Жакшы ат кылып алам деген адамга, ака, пулу жеңил, ака. Ака, боло турган жерин айтайын, 170 000 сом, ака. 170 000 сом, а? Боло турган жерде талашып, тартышып, алигинде кылып 170 000 сом, ака. Жол жобосу кичине алигиндайын кылабыз дагы, ака, беребиз, ака. 170 000 сом. Ошого нарака күнгө чыгарган жактан көлөкө болуп жакшы чыкпай калтабы дейм да. Мынакей, туугандар. Аркага иштетсең же, ака, кичине үйрөтүп алыпчы. Така булактарда тытып чаап туруп, ака. Аркага иштетсең яман куш чыгат экен да. Ооба, өзү көрүнүп турат жана. Бою эми өсүп кетер дагы, ака. Бою өсөт, өсөт. 55. Азыр 55, кудай кааласа дагы өсөт да. Ооба да. Бул жыл жонор. 60ка барып берсе, э? Ооба, анда өтө эле болуп кетет, ака. Мынакей. Экинчи ат чыгарабызбы эми? Экинчи ат чыгарабыз, ака, экинчи аттан. Алды, мынакей. Байлай.